Ассаламу алейкум, кыргыз эли. Силердин жардамыңар менен биздин маселебиз бүгүн чечилип жатат. Саат 11:00 Камчыбек Кыдыршаевич өз кабинетине бизди кабыл алды. Маселебизди адилеттүү түрдө чечип берди. Кудай буйруса, бизге 3 комнаталуу квартирадан экөөнү беребиз деп сөз берди. Ишти Камчыбек Кыдыршаевич өзү көзөмөлдөп турам деди. Камчыбек Кыдыршаевич, сизге аябай разыбыз. Аллахым да разы болсун. Жана кыргыз элимен дагы Алла Таала разы болсун. Кудай буйруса, биздин маселебиз чечилип жатат. Баарыңыздарга рахмат.